Кыргызстанда акыркы суткада коронавирус 13 адамдын өмүрүн алды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында каза болгондордун 9-у эркек, 4-өө аял киши. Ушуну менен коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын саны 112ге жетти. Bir sutka içinde koronavirus infeksiyasынан 13 beytap kaza oldu. Kırgız Türk oorukhanasынан bir beytap, erkek adam 67 yaşta, Şaардык 6-cı klinikалық oorukhanasынан bir beytap, erkek adam 52 yaşta, Respublikалық infeksiyалық oorukhanasынан 3 beytap, erkek adamlar 69, 55 jana 70 yaşta. Ош Шаардык oorukhanasынан bir beytap, erkek adam 52 yaşta, Жалал-Абад облусунун ооруканасынан bir beytap, erkek adam 53 yaşta, Атбашы аймактык ооруканасынан 2 beytap, erkek adam 64 yaşta, ayal adam 55 yaşta. Жайыл аймактык ооруканасынан 3 beytap, erkek adam 63 yaşta, 2 ayal 59 жана 70 yaşta. Moskva аймактык ооруканасынан 1 beytap, ayal adam 46 yaşta. Жалпысынан республика боюнча 112 учур катталды. Ал эми өлкө аймагында кечээден бери 44 бейтап пневмония оорусунан улам каза тапты. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Анын ичинен 30 адам Бишкекте, 14 киши өлкөнүн башка аймактарынан катталган. Ушуну менен март айынан бери жалпы каза болгондордун саны 268 адамга жетти. Жалпы жонунан 3695 бейтап пневмония менен ооруканага кайрылган. Бүгүнкү күндө 1907 адам айыгып чыккан. Өткөн сутка ичинде Кыргызстанда 345 адам COVID-19 жугузуп алганы аныкталды. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Алардын эң көбү Бишкек шаарында. Вирус жугузгандардын баары бейтаптар менен байланышта болгондор. Өлкө боюнча коронавирус жуктургандар 8486га жетти. Ал эми өткөн сутка ичинде 67 бейтап айыгып ооруканадан чыкты. Ушуну менен илдеттен айыккандардын жалпы саны 2983 болду. Bir sutka içinde өлкө боюнча 62 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова брифингде билдирди. Ал эми bir суткада 7 медицина кызматкери ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлери арасында 1287 учур катталды. Алардын 522си стационарлардан айыгып чыккандар. Туркиядагы кыргызстандыктар жөнөткөн 15 дана кычкылтек концентратору саламаттык сактоо министрлигине өткөрүлүп берилди. Маалыматка ылайык 3 күндүн ичинде бул жабдыктар Чүй жана Ысык көл облустарындагы, ошондой эле Бишкек шаарындагы медицина мекемелерине таратылып берилет. Туркиядагы кыргызстандыктардын айтымында бул $10.000 гуманитардык жардам акыркысы эмес, алар учурда өлкөгө муктаж болгон дары-дармектерди алып келүү жаатында иш алып барууда. Бүгүн Минск Бишкек багытында чартердик каттам менен 182 кыргызстандык учуп келди. Алардын арасында Беларусь, Украина, Австрия, Венгрия, Британия, Германия, Литва, Латвия, Словакия, Сербия, Италия, Испания, Румыния, Нидерланд, Польша, Франция, Швеция өлкөлөрүнөн келген кыргызстандыктар бар. Жүргүнчүлөрдүн тизмеси Кыргызстандын Беларустагы жана Украинадагы элчиликтери тарабынан Европа өлкөлөрүндөгү элчилик жана консулдуктардын кайрылуусуна жараша түзүлгөн. Так, Манас аэропортунда СКП деген служба бар. Ошол жакта врач-эпидемиолог болуп иштейбиз. Азыр мына Минсктен келди рейс. 182 пассажирмен келди. Биз аларды баарыны бир сыра тепловизор менен текшердик. Алардын арасында эч кандай температурасы жогорулар катталган жок. Баары жакшы. Анан бияктан түшүктүрүп, автобуска отургузуп, зал пролетко барат. Зал пролеттен болсо, кайрадан дагы контрольный температурасы дагы биз өлчөнөбүз.
Ал эми бүгүн Ошко Орусиянын Новосибирск шаарынан Кыргызстандын жарандары кайтып келди. Новосибирск Ош багыты боюнча чартерди каттам менен 173 жаран учуп келди. Анын ичинде балдар да бар. Каттамга жүргүнчүлөрдүн тизмеси кыргыз диаспорасынын өкүлдөрүнөн, Москвадагы кыргыз медициналык клиникалык дарыгерлеринен жана элчилик кызматкерлеринен турган комиссия тарабынан түзүлгөн. Түшкөндө бардыгын неме антисептик менен бардыгын обработка жүктөрүн бардыгын ручной кладты өзүнчө обработка, багаждарын өзүнчө обработка кылып, эми азыр булардын баарын обсервацияга алып кетет. Анан бул жерде тяжелый больной бирөө бар экен, аны азыр скорый алып кетип атат. Иштер бардыгы болуп атат. 2020-2021 окуу жылында жогорку жана кесиптик окуу жайларга кабыл алуу толугу менен онлайн түрүндө жүргүзүлөт. Бул тууралуу Билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова брифинг учурунда маалымдады. Анын айтымында бүтүрүүчүлөр үчүн атайын абитуриент онлайн аттуу автоматташтырылган маалыматтык система иштелип чыкты. Анын негизги максаты пандемия учурунда жарандардын коопсуздугун сактоо жана бардык абитуриенттерге бирдей шарт түзүү. Ал эми 3W Чекит 2020, Чекит Edu, Чекит Gov, Чекит KG сайтына Кыргызстандагы бардык окуу жайлар, факультеттер, адистиктер киргизилди. Кабыл алуунун биринчи туру 20 июлда башталат. Министрдин орун басары окуу жайларга тапшырууда маселе жаралып, суроолор пайда болсо 19 кыска номерине чалууну өтүндү. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, урматтуу ата-энелер, эгерде ушул программага катталып, кандайдыр бир жогорку окуу жайын тандоодо кандайдыр бир кыйынчылыктарга туш болсоңуздар, ошол өзүңүздөр эле окуган мектептерге барып кайрылсаңыздар болот. Алар сиздерге ошол керектүү маалыматты берет, интернет менен камсыз кылат, ноутбук менен камсыз кылат же компьютер менен сиздерге жардам берет. Бирок мектепке албетте барыңыздар көп санда барбашыңыздар керек. Класс жетекчиңиз менен, мектеп директору менен байланышып, график менен, кезеги менен керектүү учурда гана маалымат алып, ушул программага катталып жогорку окуу жайына өтсөңүз болот. Ал эми өзүңүз үйдө отуруп эч кандай программа боюнча кыйынчылыктар, тоскоолдуктар болбосо, мектепке баруунун кажети жок. АКШ Бириккен Улуттар уюмун дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунан чыгаруу тууралуу расмий кабардар кылды. Вашингтон 6 июлда Бириккен Улуттар уюмунун баш катчысы Антонио Гутерришке аталган уюмдан 1 жылдан кийин чыгарын билдирди. Кошмо Штаттары дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмундагы ири донорлордун бири. Уюмдун бюджетинин 15%га жакынын АКШ берет. Президент Дональд Трамп буга чейин дүйнөлүк соода уюмуну Кытайдагы жаңы коронавирустун жайылышы тууралуу так маалыматтарга көңүл бурган эмес, өтө жай аракеттенген жана Бейжиңдин кысымын алдырган деп айыптап чыккан. Пандемия дүйнөлүк экономиканын ылдыйлашына, жумушсуздуктун көбөйүшүнө алып келди. Бул көрүнүш ноябрда экинчи жолу кайра шайланууга умтулуп жаткан президент Трамптын саясий келечегине сокку урушу мүмкүн. Трамптын Америкадагы эпидемияны ооздуктоого байланышкан аракеттерин анын саясий оппоненттери сындап келишет. Алар Трамп өз күнөөсүн дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна оодаруну көздөп жатканын айтып жатышат. АКШ COVID-19 катуу жабыркаган мамлекеттердин бири. Акыркы маалымат боюнча өлкөдө коронавируска чалдыккан 3.097.084 учур катталды. Вирус 133.972 кишинин өмүрүн алды. Бүгүнкү күндө 5G технологиясы Кыргызстанга киргизиле элек. Бул тууралуу маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитеттин маалымат кызматы билдирди. Өлкөдөгү байланыш операторлору мамлекеттик байланыш агенттигинин уруксатсыз 5G тармактарынын жабдууларын орнотуп да иштете алышпайт. Ошол эле учурда 5G технологиясын колдонуу боюнча лабораториялык текшерүүлөр жүргүзүлүп, ден соолукка эч кандай коркунучу жок экендиги тастыкталгандыгын белгилейт. Ошондон улам социалдык тармактар аркылуу 5G технологиясынын зыяндуулугу жана ал аркылуу жугуштуу жана башка оорулардын жайылып жатканы жөнүндө маалыматтар чындыкка дал келбей турганын билдирет. Борбордук шайлоо комиссиясы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого катышкысы келерин билдирип, 35 саясий партия кайрылганын билдирди. Маалыматка ылайык парламенттик шайлоо дайындалгандан соңку 5 календардык күн ичинде ага катышууну каалаган саясий партиялар БШКга бул тууралуу маалымдама жиберүүгө тийиш. Маалымдама жазуу түрүндө партия уставынын жана мөөрүнүн көчүрмөсү менен кошо жиберилиши керек.
Борбордук шайлоо комиссиясы саясий партиялардын шайлоо эсептери ачыла турган банктарды аныктады. Ага ылайык шайлоого катыша турган партиялардын фонддорунун атайын эсептери РСК банк жана Айыл банкта ачыла турган болду. Борбордук шайлоо комиссиясы бул жобо шайлоодогу каржылоонун жана саясий партиялардын чыгымдарынын ачыктыгын камсыздайт деп эсептейт. Маалыматка караганда, партиялардын шайлоо фонддорунун каржылык бир жумалык иш-аракеттери тууралуу маалыматтар Боршайкомдун сайтына жарыяланып турат. Ал негизинен партиянын шайлоо фондуна ким, качан жана канча акча бергени, чыгымдар тууралуу маалыматтарды камтыйт. Парламенттик шайлоо президенттин буйругу менен 4-октябрга дайындалган. Кытайдын түштүк батыш тарабындагы Гуйчжоу провинциясында окуучуларды ташыган автобус сууга кулап кетип, ичиндеги 21 бала каза таап, 15 жабыркады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазды. Кырсык чак түштө болгон. Анда автобус жолдон бурулуп, бетондорду талкалап, сууга киргенин көрүүгө болот. Учурда кырсыктын себеби изилденип жатканы айтылат.